Büyük doğulu şu Andarak'tın Ceylosu'nda nomor 3. Gimnaziyanın kollektivinin es alıp es alumenin birge ele jalpı şu jaş mugalimderiminin ateneleriminin bizge koşulup gelgen bizge okşogon ушундай улуу муундарды да кошо чакырып мына ал жерде бир жагы мугалимдердин өтө татаал түйшүктүү жумушунда бир жагы эс алуу болсо экинчи жагы чоң тарбиялык иштерди жүргүзүп мына бул жерде отурабыз. Мен мына Мадеминовка апарагайдын бүгүнкү күндө жасап жаткан эмгектери буга чейинки дагы бир канча лейлек тарыхы боюнча ошондой эле биздин улуу инсан атабыз Разаков жөнүндө канчалаган эмгектерин биз жакшы билебиз, аны баалайбыз. Мына ошого карабастан азыркы мезгилде ушундай жаштарга берген билимдин акыркы убакыттарда анчалык маанилүү супсак болуп жаткандыгын, айрыкча өзүбүздүн элибизге, менталитетибизге, каада салтыбызга, тарбиябызга туура келген билимдерди берүү максатында жаштарга биринчи тарбиялоодо эң биринчи алардын энесин тарбиялоо, мына ошол энелерди аталар тарбиялоо менен балдарга тарбия жеткирүү маселесине аябай козгоп жалпы эле республика боюнча бүгүнкү күндө булардын эмгеги жарыкка чыгып белгиленип бүтүн элдик колдоого алынып жатат. Мен эмне демекчимин, менин дагы ошол жети баланын бардыгын эле мугалим кылып тарбиялаганмын. Ошолордун эң кичүүсүнө ошо Капыр Мадеминовдун гимназиясында иштеп калганыга абдан ыраазы боломун. Себеби мына ушул коллективде Мадеминов Капырдын колунда иштеп мен берген тарбиядан ашык тарбияны алып өзүнүн алган билимдердин үстүнө канчалаган билимди алып агайы менен бирге жер жерлерде мына жакында эле Чаткалда болуп келишти, башка көптөгөн райондордо болушуп өздөрүнүн сабактарын өтүп жүрөт. Ушундай даражага жеткиргениге жалпы элге билим берүү боюнча дагы, энелерге билим берүү боюнча дагы, алардын ичинде менин да кызымды ушунчалык тарбиялап жатандыгына мен өзүм терең ыраазычылык айтып, жалаң эле буларды эмгекти гана талап кылбастан мына ушундай каникул мезгилинде биздин областта болгон мына андай кыйынчылык, чек ара кыйынчылыгы мезгилинде дагы ошол коллективинин ден соолугун ойлоп эс алдырып коллективти жаңы окуу жылына карата жаңы күч, жаңы энергия менен келүү максатында дагы урмат сый менен жалаң эле өз эмес ушул өздөрү тарбиялаган окуучулардын ата энелердин баалагандыгы негизинде чоң ушундай жайлоодо өтө чоң урмат сый менен даярдаган дасторкондун үстүндө отурабыз. Мына ушунун баардыгы дагы Капырдын эмгеги деп эсептеп мен ушу Капырга жалпы эле энелердин атынан бекем ден соолук, узун өмүр каалаймын. Ишине ийгиликтер боло берсин, жалпы кыргыз эли үчүн ушундай кызматтарды кылып жүрө берсин деп айтмакчымын.